Kalktı içi üçü su menen kamsızdoo боюнча. Долбоорлору боюнча бүгүнкү күндө облустун аймагында калк таза суу менен камсыздоо программасына ылайык жалпысынан 38 айылда жана 3 шаарларда Европа реконструкциялоо өнүктүрүү банкынын, Ислам өнүктүрүү банкынын жана республикалык бюджеттин каржылоосунда долбоорлор боюнча иштер жүргүзүлүүдө. Эгерде 2021 жылы облустун 5 калктуу конуштарында таза суу программасы боюнча курулуш иштери толук аяктап ишке берилген болсо, 2022 жылы 22 айылдарда, 2023 жылы 10 айылдарда курулуш иштери аяктап пайдаланууга берилди.